Бешиктен, Ахунбаева, Чортеке көчөнүн кесилишине жакын жерден участок сатылат. Эки этаж үйгө куюлган, фундаменти дагы бар экен, подвалы менен. Бул жакта эки этаж, временкасы дагы бар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жана описанияда ээси тел деп жазылып турат. Сатылуучу объект Арча Бешик, Ак Кайын, 89- даректе жайгашкан. Сиздер ал жака барыш үчүн Чорто эки жана Акмарал көчөнүн кесилишинен батышка карай жүрөсүздөр. Бул жерде мектеп, ошол мектептен оңго бурулсаңыздар эле сатылуучу объект жайгашкан. Ылдый жактан Ахунбаева менен кирсеңиздер деле болот жана эгер Чорто экөнү өйдө карай кетсеңиздер, Куюкова магистралга чыгып кетесиздер, туугандар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу объекттин көчө тарабы. Дарек Арча Бешик, Ак Кайын көчөсү, 89- даректе жайгашкан. Участогунун чыгыш чек арасы мынакей бул жактан, көчө тараптан дарбаза, көрүп тургансыздардай, пескоблокторгон забор жана батыш чек ара бул жерге чейин. Жолдор мынакей кенен, кошуналар райондун көрүнүшү, туугандар. Анан сиздер видеонун башында айткандай, бул жактан Ахунбаева көчө менен, бул жактан Чортекова, өйдөнөн Куюкова, бул тараптан Муромский көчө менен, төрт тарабынан тең кире аласыздар. Жолдор кенен, электр энергиясы, природный газ, суу, центральный канализация баары бар экен жана ошондой эле көчөлөргө дагы жарыктар орнотулган, кечинде деле жолдор жарык экен, туугандар. Андан ары могу жерден мындай кылып эле жүрсөңүздөр, этажды көрдүңүздөрбү, чыксаңыздар эле Ахунбаева көчөсү. Анан мектеп бул жерде бир 200 метрдей аралыкта экен, жакын эле бала бакчалар бар. Андан ары жердин аянты 3,75, 4 сотка жакын болгон жер. Короосуна киребиз. Мынакей, бул жерде эки этаж болгон временка, узун туурасы 9га 5 экен. Эки этаж, ар бир этаж эки бөлмөдөн турат жана бул жерде чоң, узун туурасы 12ге 12,20 болгон фундамент жаңы эле быйылкы жылы куюлган. Ошол 12ге 12,20, ошол эле размерде подвалы дагы бар, туугандар. Эки этаж үйгө расчет алып куюлган фундамент экен, туугандар. Анан эмеси да даяр, туугандар. Бул жерде проектиси, үйдүн проектиси да даяр экен. Бул деле акчага келген. Мынакей, ушундай проект менен салайын деген план болгон экен, туугандар. Анан каалаган киши өзүңүздөр кааласаңыздар ушундай, кааласаңыздар өзүңүздөрдүн проектиңиздер менен үйдү эме кылып кетсеңиздер болот, улантып кетсеңиздер болот. Мынакей, бул фундаменттин көрүнүшү. Подвал менен биринчи этаждын ортосуна плита орнотулган, чек аралар мынакей дайын. Участок төрт бурчтуу, туура формада, туугандар. Мынакей, участок төрт бурчтуу, туура формада. Бул үйдүн ичинен подвалга түшүп чыкканга тепкичтин орду калтырылган окшойт бул жеринен. Так, дагы эмне маалымат? Бул жак чек арасымы? Бул заборго чейин, кошуна болгон заборго чейин болуп калат. Документи, кызыл китеби, тех паспорту, баары бар экен. Так, бул подвалдын көрүнүшү. Мынакей, бул жагынан форточка дейбизби, терезелери орнотулган, мындай тумбалары коюлган, туугандар. Так, дагы эмне маалыматы, туугандар? Кааласаңыздар, бул эки этаж үйдү бузуп саласыздар. Негизи үй ээси муну бузуу планы болгон экен, а негизинен кааласаңыздар, жашай берсеңиздер болот. Мынакей, дарбазадан кирсеңиздер, машина койгонго жайы, бул жагынан жашыл зона кылсаңыздар, буга деле место бар экен. Так, баасы бул объекттин 117 000 доллар сурап атыптыр. Реальный клиенттер менен дагы соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0703 88 03 18, 0703 88 03 18, туугандар. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.